Мына ушул бүгүнкү силер буюрса баарыңар приз аласыңар. Ушул куруп берген биздин Алтын Альянстын жамаатына чоң рахмат. Ар дайым бар болуңуздар. Рахмат. Кечээ жакында эле Талас шаарында балдар өспүрүм спорттук мектеби ачылып, ошол жерге Альянс Алтын компаниясы чоң салым салып, ошол жерден бокс залы ачылып, ал эми бүгүн эле Талас облусунун деңгээлинде жаштардын арасында турнир өтүп жатат бокс боюнча. Бүгүнкү турнирге дагы Альянс Алтын компаниясы 137 миң сом эме уюштуруу комитетине бөлүп берип, ошол каражаттардын баардыгы приздерге алып бере турган инвентарларга жумуш алып турат. Ошол бокска катышкан машыгуучуларга бүгүн каалоо тилектерди айтып, чоң-чоң максаттар коюлуп, алдыда мен деген чыгаан балдардан чыгып, Кыргызстандын желегин дүйнө жүзүндө желбиретип, пьедесталдарга чыгып жүрсүн деген чоң максаттар бар. Буюрса, бул зал Альянс Алтын компаниясынын колдоосу менен чоң ремонт бүттү. Эми ушул турнир ушул жерде биринчи жолу бокс боюнча өтүп атат. Билесиздер, бул илгери борцовский зал болчу. Эми буюрса, бул боксерский зал болуп калды. Ремонту аябай жакшы өттү. Альянс Алтын компаниясына чоң рахмат.